Мыйзам кабыл алынгандан баштап иш жүзүндө аткарылышы канчалык деңгээлде натыйжа көрсөттү? Сравнительно башка өлкөлөрдөн анализ барбы? Бизде канча, например, биздин өлкөгө канча пайда алып келип атат? Барбы ошондой цифра? Жооп барбы? Жокпу? Жок, кандай цифра жок, айта Бул албайм. мыйзамдын эмне кереги бар анда бизге? Пайда, биздин өлкөгө, мамлекетке пайда алып келбесе. Мыйзам пайдасы бар да эми. Алсыз бул мыйзам болбосо, тоскуул финансы, без этого закона есть закон о банковской тайне, есть закон о коммерческой тайне. Без данного закона ни один из правоохранительных органов не сможет вести работу в части противодействия финансированию терроризма и легализации отмывания, потому что данные законы как бы ставят барьеры для их дальнейшей деятельности. Ну, значит, это служит же нашему государству. Конечно, положительно. Надо было вот так ответить. Извиняемся. Башка өлкөлөр менен анализ жок сравнительный? Андай жок менде башка өлкөлөр менен. Мен ушул Разрешите. канчалык деңгээлде пайда алып келип атат, ошону билейин дегем да. Ушул мыйзам иштеп атат да, туурабы? Канчадан бери иштеп атат? С 2018 года. Вот.